Салам баарыңыздарга! Бул сабакта мен товарыбызды корзинага салганды көрсөтөм. Прежде чем корзинага салаардан мурун, биз аны жакшылап эмне, анализ кылып алышыбыз керек. Корзинага салгандан кийин, андан кийин сатып алабыз. Бул жерде башкы бетте ошол мен издеген товарларга окшош товарлар, ушулардын арасынан көрсөтүп берейин. Мына, бул жерге маани берсек, ар бир товарды көрүп атканда эле ылдый жагында бул описаниясы, описаниядан кийин эле ылдыйда бул баасы, жанында 1000+ деп турат. Бул ошол бир айда ушунча миңден ашык товар сатылат экен да бул магазинде. Ошону жакшылап карап алабыз. Мисалы, бул жерде 100+ дейт, бир айда ежемесячная продажа да, мындайча айтканда, 100дөн ашуун эле товар сатылат экен. Ылдыйга түшсөк, мисалы, бул жерде болсо кепка экен, 4000ден ашуун дейт, бирок баасы эмне, 909 экен. Кирип көрөйлү. Мынакей, сүрөттөрүн жылдырып көрсөк болот. Бир бул кепканы жакшылап көрүш үчүн, мынакей, магазиндин өзүнө кирели. Мынакей, бул жерде сүрөттөрүн көрөбүз, расцветкаларын көрсөк болот, сүрөттөрүн жылдырсак. Андан кийин бул жерде айтып атат, өзүнүн баасы 19,8 экен эле, азыр скидка менен 9,9 болуп атыптыр. Бул жерде товар боюнча маалымат, азыр перевод кылабыз. Мынакей, женская корейская версия дейт, весна осень дейт. Мынакей, ушул жерден да которуп алабыз. Андан кийин ылдыйга түшсөк, бул расцветкалары, кандайды өзүбүз жактырабыз, мисалы, тандасак болот. Азыр булардын размери баары бир болгондуктан, баардыгы бир эле баада экен. Жана чыгабыз. Чыкканда бул жерде өтө маани бере турган жер ушул жер: анализ кылып атканда возврат жөнүндө, ушул магазин кайсыл жерде жайгашкан, доставкасы платныйбы, бесплатныйбы, ошолор баардыгы, канча күндө жеткирип берет, ошолор баардыгы ушул жерде жазылган болот да. Мисалы, бул жерде азыр доставка бесплатная болуп турат, кээ бирки товарларда платный болуп калышы мүмкүн, 500, 600, кээ биркисинде 15, 20 юаньданчы. Ушул жерге маани беребиз и которобуз сөзсүз. Бул жерде оплата жүргүзгөндөн кийин канча күндө биздин складка жеткирип берет? Мынакей, бул жерде 7 күн деп турат. И бул жерде ушул товар боюнча толук маалымат. Бул жака кирсек, мынакей, канча жаштарга ылайык келет, материалы кандай, ушул жерде которуп алып анализ кылабыз. Мына, бул жерде турат: экспресс доставка бесплатная. Андан кийин бул жерде 7 дней без причины деп чыгарып койду. Мына, ушул баягы толук маалымат ушул жерде, мынакей. Андан кийинкиси бул жерде отзывдар. Отзывдар аябай көп экен. Мынакей, бул жерге киребиз, 20 000ден ашык экен отзывдары. Бул аябай жакшы, качественный товар окшойт. Бул жакта отзывдарын көрө алабыз, расцветкалар, живой фотолорун, мынакей, качествосун, баардыгын көрө алабыз. Мына, жылдырып ушул отзывдарына аябай маани беребиз, ар бир жазган сөзүнө. Ушул жерден эле товар боюнча маалымат көп эле алып алсак болот. Буларды которобуз зерикпестен. Азыр мен бул боюнча көрсөтүп бергем. Хай Транслейт аябай ыңгайлуу, скриншот кылгандан көрө буну алып келип алып эле которо беребиз. Мынакей, текстура ткани дейт, мягкая и удобная, хорошее качество и низкая цена дейт. Качествосу жакшы экен, баары мактап туруп. Мына, бул жерде фото отзывдар аябай көп. Чындыгында жакшы товар. Ылдыйга түшсөк, бул жерде ушул магазин боюнча, мынакей, бул ушул магазинден сатып алат экенбиз да. Эгер ушул кепканы алсак, бул магазиндин рейтингдери боюнча түшүндүрүп берген. Эмне, бул жерде беш корона турат, бул аябай жакшы. Бул жерде, мынакей, товарга баасы 4,6 дейт. Бул дегени ушул мына сүрөттөгү товар менен в реальности окшоштугу канча процент, ушул жерде билинет да. 4,6, максимум 5 болот. Андан кийинкиси за обслуживание, потом за логистику, ушулар боюнча 4,7 дейт, бул деле жакшы. Ылдыйда ошого окшогон кепкаларды көрө алабыз. Жана бул жакта түшсөк, ошол детально тартылган сүрөттөрү болот. Ушул товар бизге жакты, буну сатып алабыз. Значит, биз буну корзинага салып алышыбыз керек. Бул жерде турган эң ылдыйда, мынакей, жок, бул жерден салсак деле болот, бирок цветин сурайт. Бул жерге кирип, азыр расцветкасын тандап, биз кандай цвет алабыз? Мисалы, сиреневый цветти тандайын. Сиреневый цветтен бир эле штук болсо, бул жер бир боюнча калат, эки штук болсо, 2,10 деп мынтип кошуп коебуз. Бир болсо, бир боюнча калат. Андан кийин бул жердеги сары кнопка, ылдыйдагы, сол тараптагы сары, бул корзинага сал дегенди билдирет. Бул добавить в корзину дейт. Мына, а бул болсо сразу сатып алган, купить сейчас. Эгерде азыр сразу сатып алгыңар келсе, ушуну басасыздар. Корзинага салып, топтоп, анан кийин баарын чогуу сатып алам десеңиздер, бул корзинага салып коесуздар. Мынакей, товар корзинага түштү. Так, кийинки товарды көрсөтүп берейин. Ушинтип эле тандап, жактырган товарларыбызды корзинага сала алабыз. Сөзсүз анализ кылышыбыз керек, себеби кээ бирки рейтинги аз магазиндерден болсо, баягы ожидание реальность болуп калышы мүмкүн. Анан товардын арзанына кызыкпайбыз. Өтө эле арзан баадагы товарды алабыз десек, сапат жагынан дал келбей калат да, баягы сүрөттөгүдөй болбой калат. Так, бул жерде мына көйнөк 1000+ дейт, бул жерде рубашка, блузка экен, 700+ дейт. Мына бул дагы двойка экен, азыр кирип көрөбүз, анализ кылып. 8000+ дейт, подростковый окшойт. Азыр со скидкой 61 юань болуп атыптыр. Бул Тимолдун магазининде ежемесячно 8000ден ашуун ушул двойка сатылат экен. Бул расцветкалары бар экен. Азыр кирип көрөбүз. Мына бул жерде которуп алсак болот. Первый заказ новинок ограничен один разом, действует в тот же день дейт. Детская одежда, летний костюмы дейт. Бул на лето, среднего возраста, значит, подростковый жашка туура келет. Бул жерде дагы баарын анализ кылабыз. Мына бул жерде үч расцветкасы бар экен жана доставка бесплатная. Бул жерде которобуз. Доставка по адресу дейт. Бул ушул эменин адреси. Бул товар боюнча маалымат. Отзывдары 1000+ дейт, кирип окусак болот. Перевод кылабыз. Фасон костюма модный, иностранный. Мой сын носит модные штаны, белый цвет универсален, современный, прохладная ткань, легкая и тонкая, с хорошей воздухопроницаемостью, к тому же удобная носить дейт. Отзывдары аябай жакшы экен. Буну сатып алсак болот экен. Бул товарга сатып алаардан мурун бул жерге кирип, товарды биринчи цветин тандайбыз. Мисалы, ак болсо, акты тандап, андан кийин размерин тандайбыз. Мисалы, 120-ны, эң кичинекей размерин 120 дейин. 61 юань болду. Сразу корзинага салып койсок, мына астындагы, ылдыйдагы «Добавить в корзину» дегенди басып коебуз. Болду, ушинтип корзинага салынып калат.